Дал ушундай достор, эми SMM'ге акча коротуунун кереги жок. Жасалмай интеллекттин мүмкүнчүлүктөрүн колдонуу менен сиздер өзүңүздөрдүн социалдык баракчаларыңызды жакшыртсаңыздар болот. Мен ошол жөнүндө силерге кыскача лайфхак көрсөтүп берем. Азиратбек, эгер Instagram боюнча талкууну баштайлы десең, даярмын. Жөн гана эмнеге бурушум керек? Азыр сен менин Instagram баракчама кирип, канткенде мен көбүрөөк подписчик чогултам. Ошол боюнча конкреттүү өзүңдүн сунуштарыңды айт. Албетте. Түшүндүм. Азыр сенин Instagram баракчаңа бир көз чалып, катталуучуларды көбөйтүү боюнча кандайча жакшыртса болорун айтып берем. Бир аз убакыт берсең, анан конкреттүү сунуштарды айтып берем. Мен азыр мына Instagram баракчамды ачтым. Ушуга кирип көр дагы конкреттүү өзүңдүн сунуштарыңды айт. Макул. Көрүп жатам. Сенин баракчаңда контент тематикасы абдан так көрүнүп турат. Бул жакшы башталыш. Эми катталуучуларды көбөйтүү үчүн бир-эки кеңеш берейин. Мисалы, видеолордун башында жана аягында чакырым фразаларды бир аз көбүрөөк колдонууну карасаң болот. Же өзгөчө хэштегдер менен байма-бай иштөөдө жардам берет. Ушул сыяктуу бир нече нерселерди чогултуп айтып берем. Видеолордун көрүлөрү боюнча кандай пикир айтасың? Угба, байкасам видеолоруң жакшы эле көрүнүптүр, бирок дагы көбүрөөк тартуу үчүн кыска динамикалуу жана интерактивдүү форматтарды көбүрөөк колдонуп көрүшүң мүмкүн. Мисалы, видеолордун ортосунда чакан суроолор же чакырыктар менен катталуучуларды аралаштыруу пайдалуу болушу мүмкүн. Ошондой эле тренд темаларды колдонуу же актуалдуу жаңылыктарды темага киргизүүдө жардам берет. Жалпысынан контент сапаты жакшы экен, бир аз интерактивдүүлүк көрсөң, көрүүлөр да өсүшү мүмкүн деп. Мына ушундай достор, эми жана башында айтып өткөндөй эле SMM'ге акча коротпой туруп, ошол жасалмай интеллект аркылуу биз өзүбүздүн баракчаны өнүктүрүүгө ар кандай кеңештерди алсак болот. Сиздер менен Санарип бала болду. Менин баракчама катталганды унутпаңыздар. Жакшы маалыматтар менен бөлүшүңүз.